30 жылдан бери жаткан жата берсин, оңдолбойт деген. Мен айттым: «Апа, андай дебеңиз». Салам айтты, чындыгында мыкты иштеп атат. Интернетте дейт, сериал көргөндөй көрүп атабыз дейт. Эмне болуп атат экен десем, көрсө, биздин мэрибиз Жеңишбек Токтарбаев уже 52-жол жолду ачылышын кылып атты. Куттуктап коесузбу? Жасанбай эле келдим жумуштанчы. Телефон жазып алдым эле, мен кызыма белек берейин. Касымбекованын жабасынын вообще проблема болбойт, мэт менен каташпай. Жана Манас атабыздын круговой бар го, ошол жака чыгыш керек. Азыр бир болбойт да, кайтип жер бекитип тосулат да. Кайсы жердесиң десе, КПКда, парктамын дейсиң да. Кайсы жердемин десең, КПКда, сквердемин дейсиң. Куттуктоо үчүн сөз Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматовичке берилет. Мен жасанбай эле келдим жумуштанчы. Кудайым буюрса, мезгил келет, силер бата дуба берип, эл колдоп турса, жасана турган мезгил келет. Бүгүн таң аткандан саат 5тен баштап жумуштабыз. Жасай турган жумушубуз көп, убакыт аз, анткени алдында кыш келип калды. Азыр мына бүгүн, эртең жамгыр деп атат. Андан ары бир 20 күн убактыбыз калды. 20 күндүн ичинде абдан бүтүрө турган жумуштарыбыз көп. Экрандан өзүңүздөр көрдүңүздөр, эмне болгон жол болчу бул, эмне деген жол болчу. Мен келип ушул жерде ушунчалык жүрөгүм ыйлаган, кейигенмин. Неужели ушунча Ош кандай болуп кетти, эмне үчүн каралбай калды деп ушунчалык жүрөгүм ооруган. Мынакей ушул жерде снос иштерин баштаганда анча мынча могу жерден апалар чыгып кыйкырган: «Тийбей эле койчу, баары оңдолбойт», — депчи. «Мына 30 жылдан бери жаткан жата берсинчи, оңдолбойт», — деген. Мен айттым: «Апа, андай дебеңиз. Кудай кааласа, мына көрөсүз, мына көрөсүз, татынакай мыкты шаарга айландырабыз, мыкты шаарлар, мыкты жолдор болот», — деп ошону апаны айтканмын. Кечээ батасын берип атат. Мен анча мынча орусча аралашып, аралаштырып сүйлөйт экен. «Я не ожидала», — дейт. «Почему не ожидали?» — десем, «Я не верила», — дейт. Андай дебеңиз, апа, верьте. Кудай кааласа, мамлекетибиз турат, эл турат. Эмне үчүн не ожидали? Эмне, ушу мурдагылар иштебей эле кетсе, жаңы жетекчилер келсе, баарын бирдей ойлобош керек да. Мына башта, мамлекеттин башында урматтуу президентибиз турат, Садыр Нуркожоевич, урматтуу генералыбыз турат, Камчыбек Кыдыршаевич. Баарын көзөмөлгө алып, канча каражат кетсе, тыйынына чейин эсептеп отурат, сол чөндөгө кетип калбасын деп. Урматтуу оштук бир туугандарым, быйылкыдай Ошко эч качан көңүл бурулган эмес. Бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин Ош шаарына болгон камкордугу. Анткени быйыл шаарга 3,5 миллиард сом бөлүп берди. Бул жер, урматтуу бир туугандарым, кичинекей жол эмес, 30 метрлик жол. Бул жер жол эмес, аэродром, алты тилгелүү жол болуп атат. Кудай кааласа, узундугу 1 километр 600 метр, эмеси эки жагында тротуары менен тетиги Разакова атабыздын атына коюлган көчөдөн баштап Манас атабыздын эстелиги турган круговойго чейин, андан дальше алып кетебиз, тетиги Ош Ноокатка алып барабыз. Ушундай алты тилкелик кылып алып барабыз, бир дагы тыгын болбойт. Урматтуу меймандар, ушул Санжар Касымбеков жолубуз кылымдар бою десем көбүрөөк болсо керек, 30 жыл, 40 жыл элибизге кызмат кылып берсин. Мен өткөн кечээ деле айттым, азыр деле айтып кетем. Урматтуу оштук бир туугандар, мен Оштун элине, оштуктарга ушунчалык ыраазымын. Оштун элине башымды ийип таазим кылам. Рахмат чоң, бар болуңуздар. Азыр мынакей биздин мэрия. Мен кайсы жерге барбайын, урматтуу мэрибиз, азаматсыз, мынакей сиз ушул жолду, ушул скверди, көчөнү баштап бердиңиз эле, мына татынакай болуп калды деп элдин алкышынан башка сөз жок. Элдин алкышына, бата дубадан башка сөз жок. Мен элге ыраазымын. Урматтуу президентибиз Юго-Востокко келгенде бир сөздү айтты эле: Жеңишке окшогон жигиттерден 30тасы болсо, мамлекетти алдыга жылдырып коет элек деп. Ошондо дагы бир сөздү айтты эле: биз бөлүп берген акчаны өтө эффективдүү, бир тыйынына чейин калтырбай иштетип, жаркыратып, Ошту өк деп дем алдырып койду деди эле. Мына анын жыйынтыгын, натыйжасыны бүгүн көрүп атасыздар. Сонун экен кымыз, сонун экен. Сени кантип кылам дайым. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кандайсың, тууганым? Кана, келгиле, ата. Могуну сиз кармаң. Так, төрага, могуну сиз кармаң. Так, чогуу туралы э. Кана, аба, бир дуба кылып туруп ачың эми. Ак жол. Тарыхта калсын ушу Жеңишбек Которбаевичтин. Кана, ак жолтой болсун жолубуз. Бисмилля. Товарищ майор. Өмүрүңүздү берсин, ден соолугуңузду берсин. Кана, басалы, жүргүлө. Урматтуу журналисттер, бул Санжар Касымбеков атындагы көчө, жалпы узундугу 1 километр 600 метр, кенендиги 31 метр. Жалпы каражат 283,5 миллион сом каражат кетти. Бул урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич тарабынан бөлүнгөн 2 миллиард каражаттын эсебинен жетинчи көчө жасалды. Акыркы сегизинчи көчө, өзүңөр көрүп атасыңар, тетиякта Осмонова көчө. Кудай кааласа, мынакей эки жагында тротуар менен жасалды. Жогоруда мен айтып кеттим, эми кийинки этапта мынакей уже мына бүгүн эртең баштайбыз деп турабыз. Могу оң жакта паркты, тетиги Разакова атабыздын атына коюлган көчөдөн баштап Манас атабыздын эстелигине чейин оң жагы татынакай, современный, заманбап сквер жасайбыз. Кудай кааласа, урматтуу журналисттер, эми эртең Көкүн би көчөсүн ачабыз. Барыңыздар, чогуу ачалы. Рахмат чоң. Саламатсызбы, эжеке? Эмеси бар эле, алып барайынчы, ырдай албай калдым, кеч келип калдым. Сен ырдап берсин де. Ырдап бер, ырдап бер, ырдап бер, кызым. Жеңишбек ага. Ырдап бер, ырдап бер, ырдап. Негатив жазбагыла, самокат минсе да мактагыла. Жеңишбек абам тандан чыккан нур болдуңуз. Жеңишбек абам түнү чыккан ай болдуңуз. Жеңишбек абам жылдыз эмес, күн болдуңуз. Жеңишбек абам асманда жаңгыр менен суу болдуңуз. Жеңишбек абам машина подарок кылып, Жеңишбек абама самолет, вертолет подарок жедиңиз. Тарыхтын түгөнбөс тарагында калдыңыз. Ой, ой, подарка, ой, айланып кетейин, кызым, айланайын, кызым. Алтын кызым менин, алтын кызым, алтын кызым менин. Мен дагы сага белек кылам, кудай кааласа, кызым. Рахмат агай. Рахмат. Жеңишбек абам Көп жашаңыз. Көп жашаңыз. Сатыр абам ырдап берейинби? Болду, кызым, болду, болду. Алтын кызым, макул, жакшы. Бапты, эжеке, эме. Азыр эме. Ондордун арасына көчөлөрүбүз качандан болот, агай? Эме, Адилет, шаша, эженин телефонун жазып алгын эле. Мен кызыма белек берейин. Баштайбыз, кудай кааласа. Кана, ата. Жолду ача бергиле тезирээк, жолду. Ана эмесе о мен ушу Жеңишбек, рахмат, баягы бери сүйлөдүк, жакшы ийгиликтер болду. Ушу өмүрүңөр узун болсун, ишиңерде ийгиликтер болсун ушу. Мынакы бир сонун жолдор болуп, мурун чалышып жүгүрүп эле болчу. Жолго чыгасыңарбы? Рахмат, иштериңерде ийгиликтер болсун. Ушу коллективиң менен барып тынч болуп, бала чака. Амин, Аллаху акбар. Жолубуз ак жолду. Алды паналды берейин. Амин. Элибиз Кыргызстан, элибиз мындан өлүк болсун. Амин. Мындан Алла панахында сакласын. Амин. Каерде жүрсөң, Алла панахында сакласын. Амин, Аллаху. Амин. Кетейин, жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кызыр болсун. Амин. Мына бизди ушундай ийгиликке жеткирдиң. Ой, жүрөгүбүз токтобой минтип атат азыр кубанып. Айланайын, бизден калган неберелерге атак даңкың калды, өмүр бою калды сеники, тарыхта калсын, илайым, калдың уже, кудай кааласа. Амин. Ушундай өзгөртүп, жаркыратып койгонуңа биз өтө миң мертебе ыраазыбыз. Рахмат, апа. Ар дайым жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кызыр болсун, сөзүң улук болсун, жүрөгүң тунук болсун. Ар дайым жүзүңдөн күлкү кетпей, ушундай элдин маанайын көтөрүп жүрө бер. Амин. Алла океанский. Болуптур, жакшы. Жигиттер, рахмат.